Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз сиздер менен Айжан Асанбекова экөөбүз шаар тургундарын кезектеги тамаша турго салып көрөбүз. Кандай десеңиздер? Бүгүнкү тамашада кыргыздын мыкты жигиттери үшүп калган кызга жардамын береби же жөн гана басып кетеби? Аны келиңиздер, достор, чогуу биргеликте көрөбүз. Опа, опа, жигиттер, жаштыктын жүрөгү! Хоп, эй, жигиттер, намыстын тиреги! Опа, опа, жигиттер, сүйүүгө мас болгон! Хоп, эй, жигиттер, калгыла жаш бойдон! Хоп, эй, на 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 най! Хоп, эй, на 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 най! Чоң жигит, саламатсызбы! Чоң жигит, костюмуңузду курбуңуз чечпек болосузчу. Мен үшүбөсөм, курбуңуз үшүбөсө болду. Чечпек болосузбу? Эмнеге? Абдан үшүп калыптыр, караңызчы, жуп чыкка көйнөгү. Сүрөттөрү көп, көп. Өзүңүз деле кийип койсоңуз болобу? Атыңыз ким? Азамат. Каяка барасыз? Бияк жаккачы, бияка? Бул жака башталып кетип эле. Чоң жигит, мен курбуңузга костюмуңузду берип турбайсызбы? Үшүп калды аябай. Таап беребиз. Сизге таап беребиз, келиңиз. Жолдон кайтпаган жок деп айтпаган. Кеттикпи? Мен азыр жумушка кечип атам эле, кечиресиңер. Бара берели. Атыңыз ким? Канас. Жаштыктын жүрөгү! Хоп, эй, жигиттер! Мындай басасызбы? Ооба. Жок, сиздин костюмуңузду алып, Айжан качып кетет азырчы. Анан? Анан кийсин да костюмду. Мен үшүбөсөм койсун, курбуңуз үшүп. 5 мүнөт, 5 мүнөт күтүп турабыз да. Атыңыз ким? Тилек. Жылуу эле болот деп ойлодум эле. Аябай үшүп калыптыр. Өз колуңуз менен кийип коюңузчу. Мен үшүбөсөм да, курбуңузум үшүбөй туруп турсунчу. Сиз каяка баратсыз же ушул жерде турасызбы? Жок, барам универге. Күтүп аткан болчу да бир байкеничи. Сен тура туралы эми. Туруп турасыз кичине. Жакшы болуп калдыбы? Үшүбөгөн эмессиңби? Атыңыз ким? Атыңыз, кутаңызчы. Кудайберген атым. Кудайберген, жакшы. Эмнеге кыргызча түшүнбөйсүз? Мен жакта өскөн эмесмин да. Түшүнүшүп да, өзүңүз кыргыздын баласы болгон туурабы? Үшүбөгөн эмессизби, Кудайберген? Мен курбуңуздун жыргап калбадымбы курткаңызды кийип? Кичине болсо да. Саламатсызбы, чоң жигит, кандайсыңар? Жакшы, чоң жигит, тетиякка чейин курбуңуздун костюмун чечип берип коесузбу? Биз бирөөнү күтүп элек, аябай үшүп калды, калтырап. 5 мүнөт, кичине жылып алайынчы. Мен го үшүбөсөм койдум, курбуңуздун жылуу болуп турсунчу. Кичине жылып алайынчы. Же мен шашылышпын, кетип атсам. Жылып алайын. Эми сиз жигитсиз го эми. Кыргыздын жигиттери кантип ушундай болсун? Мен үшүбөсөм койдум, курбуңуздун үшүбөсүн. Бирок тезирээк, а, мени менен кошо чогуу басып коеюн. Жигиттер, биз шок, жүрөгүмдө от, ар түркүн кыялга баткан сезимдеги көңүлдөрү ток, кайгысыз көчөдө баскан. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, кыргызымдын мырзаларын тамашага салып көрдүк, сыноодон өткөрдүк. Ал эми бул тамаша баардыгыңыздарга жакты деген ойдобуз. Сиздер менен бүгүн мен, Чынара Бейшеева, Айжан Асанбекова, оператор Тилек Чан уулу болду. Коомдук биринчи канал, «Замана» студиясы.